Ассалам алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Тажы Кыштак айылында турабыз. Тажы Кыштактан, Неметилладан жакшы аттар чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык, достор. Кандай аттар чыгат, биз менен бирге болуп, чогуу болуңуздар, туугандар. Биринчи номерде мына кара атта Неметилла чыкты. Неметилла маалыматты берет. Өзүңүздөр байкагандай, жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай аттар келиптир, чогуу маалыматына күбө болобуз, Неметилладан сурайбыз. Мынакей, байкаңыздар, биринчи номерде Неметилла. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум, аке. Кандайсыз, аке? Саламат, ден соолуктар жакшы, Немат, иштер жакшыбы? Тынч, аке. Эки ат чыгат дедиң бул Бүгүн, аке, чыгарылышта. эки ат чыгарабыз. Бул кара кер экен да биринчи. Капкара, ооба. Эми бул кара керден мурун кече бир атың тартып кеттик эле. Япончик деген. Япончик деген ат. Саттым, аке, муну. Япончик кетти. Эмне деген аттар келди эми? Жаңчы деген ат келди, аке. Бул жаңчыбы? Ооба, жаңчы деген ат. Жаңчы, биринчи номерде жаңчы. Дагы бир ат чыгат дедиң, э? Ооба, Бойке деген ат чыгат. Экинчиси Бойко. Бойке. Жаңчы менен Бойко чыгат экен да. Жаңчы менен Бойке. Эми жаңчынын маалыматын берели, бул минген атың тууралуу. Так, токтот эми. Төрт пия таза казыктары. Төрт казыгы таптаза, аке. Артыңкы такалары Тактага түшүптүр. түшүп калыптыр, ооба. Эки туягы бак экен жаныбар. Мына жерде тавроз турабы бир? Ооба, эмне Т деген. Бул эми жаш канчада? Жаш 6 жашар, аке. Жаш 6 жашар. Бою канча чыгат? Бою Породасы кандай? 60, аке. 61 эмес, 59 эмес, аке. 60. 60. 60 канча болот? Ооба, 60 келип өлчөдү. Аттын улак уюру кандай болду эми? Кулагын таамай деп алдым, аке, мен. Таамай деп келди. Таамай деп келди. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Кулак баласы, аке. Адам тээп тиштебей, жаман өнөрү жокпу? Жок, аке. Аттын зардалары, тогу кандай Аке, экен? ток 1000, аке. Ток 1000би? Ток 1000. Аттын нелерин көрсөтөбүз эми көрүүчүлөргө? Аке, бир чогуп көрсөтөбүз, аке. Ысык болсо эми Кичине кичине чокмадың деген адам ам чыгат экен. Мына атты байкаңыздар, басыгына, чаткаяктарына ат жаккан болсо, Неметилла менен байланышасыздар. Улакыт кандай кетет, Неметилла, бул? Аке, азыр көрсөтүп коем, аке. Мынакей, бизден Машина алыстабаңыздар. өткөрөйүн, мен бир чогом, аке. Машина өтүп кетсин, а? Машинаны өткөрөйүн. Бул басыштары бир гердейип, башты көтөрүп, башкача басат. Дакенде. Дакандай жүрөт деген. Мына машина да өтүп кетсин. Өтөрүң, аке. Аке. Аке, биз жаңчыны кое берем, аке, өбөгө коратып эле. Бир кое берип коесуңуз. Бир кое берип коем, аке. Ысыктан чоппайын деп, чоппасаң, чоппадың дейт экен. Мына жаңчы деген ат чыгат экен, биринчи номер. Байкаңыздар, аттын баасы кандай болду. Кое берип дагы көрсөтүп берем деди Неметилла. Экинчи номерде Бойко деген ат чыкмакчы, туугандар. Мынакей, скоростьту көрүп турасыздар өзүңүздөр, узак эле чабып кетти. Мына көчөнүн башына жетти уже чабып. Келги чейин бир аз кыскартып турайлы, мына жерде портерлер дагы өтүп атат. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Эч узак эле чабып көрсөттү. Аке, өз аты менен жаңчы экенби? Болду, болду, болду. Эй! Мына жаңчыны ояка бияка жанын сууруп алгыдай болуп Неметилла чабып атат. Токтот эми, Неметилла. Аке, узунураак чап дегенде узунураак чаптым, аке. Эми жаңчынын баасы канча? Аке, жаңчынын баасы жеңил, аке. Чөнтөк 2,5 көп. миң доллар. Канча? 2,5 миң доллар. 2500 доллар. Биринчи номердеги ат жаңчы дедиң, э? Жаңчы. Расул аке, убакыт кандайса кетет дедиңизби, бая? Убакыты мына ушап турган экен. Келе айда туруп. Мына бизден алыстабаңыздар. Биринчи номердеги жаңчы болду, 2500 деп баасы айтылды. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги жоон жолпу келген мындай көчмө ат чыгат экен. Өзүңүздөр атты байкаңыздар, жакшылап назар салыңыздар. Мына жоон жолпу болгону менен аябай жеңил ат көрүнөт. Мына көкүрөк, баш кабак дегендей атты жакшылап байкап туруңуздар. Мынакей, экинчи номердеги кандай ат болду, Нематилла маалыматты берет буюрса. Нематилла, токтот эми атты. Ая! Өтө жоон нерсе, квадрат кылат. Ака, бул совсем күчтүү ат. Мына моюнду карасаңыз, ака. Моюн, көкүрөк, көкүрөктөрдө аябай кең нерсе экен, э, моюндары. Койке. Жоон. Коюп. Жоон моюн. Кандай дейсиң? Али Манас Ниязов бар го, кулак чекебиз. Таанымал болгон. Ушу чабып жүргөн Бойке деген ат экен. Ошо. Моюнду караңыз, ака. Бойкага окшотуп, бойка койдуңбу? Кечигин караңыз, ака. А, болду, болду, кайтара берем. Атты көрүп турасыздар, Бойка кайман атындагы ат экен экинчи номерде. Токтотчу эми, мындай төрт казыгыны, туяктарын тартайлы. Төрт туягы таза. Төрт туягы таптаза экен. Ишигенде Жаңы така. Жок, такалары жаңы. Артыңкы эки туягы ак экен. Это моюндары да жоон экен, э, үстүлөрү хам тола окшойт, э, жаныбар. Жерден билинип турабы. Ат аябай жоон ат экен. Совсем күчтүү. Жеңил экен, а? Жеңил, ака. Ака. А, буну эми токтот, токтот. Атты токтот. Жашыны, маалыматын берели эми. Болду, ака. Болду, ака. Ака, буну жашы 4 жашар. А, жаңасы, жашы дагы жаш экен, э? Бу последний көрүптү. Өлөсө эч бала жок экен. Көрсөтүп кое берели, ака. Ака. Мына. А, үстү жок экен. Үстү жок. Мунун бою канча чыгып калат? Породасы кандай эми мунун? Бул, ака, атасыны российский деди. Атасы российский. Карабайыр деди. Энеси карабай, Карабай. кыргыз жылкы. Аргын экен да ошондо. Бул мындай жоон болгону менен жеңил экен, э, Немет? Ака, кымылдыгы совсем жеңил, ака. Кыймыл аракеттери. Совсем жеңил. Бою канча чыгат точно? Ака, 65 дейин, 63, 64 өлчөдү. 60тан өйдө. Ооба. Бойка деп койдуң. Бул турган ат эмес мындай эмесине караганда. Муну чабасың, чаппайсыңбы? Чаппайм, ака. Мунун ушул эмелерин көрсөтүп коет экенсиң да, поворот, соворот, зардаларыны. Мына атты байкаңыздар. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиңби? Калат, ака. Атты көрүп турасыздар. Тээп иштебейт, а, жаман өнөрү жок. Э, Ысмайыл бошоп кетти. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Токточу, мындай баш кабактарын бир тартып коелу. Кабактары да жайында экен аттын, э? Ака, ат совсем башы уянды. Бардыгы күчтүү ат, ака. Квадрат нерсе экен да мына. Ака, төртүнчү аяк да. Эми Бойканын баасын канча коесуң, Нематулла? Бойканын баасын, ака, 3800 доллар коеюн. 3800 доллар. 4000 дебейин. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот, кичине коюп беребиз. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 557. А, +996 557 менен 19 19 77. 19 19 77 номерине байланышасыздар, туугандар. Атты көрдүңүздөр. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Сөз айтып коеюн да, ака. Менин атым, ака, жокпаса пайдасы тийген адам тийбесин, ака. Жокпаган адамга тийбеп, зыяны тийбесин, ака. Зыяны тийбесин. Ооба. Болду анда, соодага береке. Ооба.